Туугандар, Монистрим доллар 87 сом 35 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,08,5 тыйын, тенге 0,16 1, лира 1,90 лира түшүптүр, фунт 113 сом, юань 11 сом 90 тыйын. Ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, амансыздарбы жана курс валют көрөрмандары! Бүгүн 6 август 2025 жыл. Алдыда курстар менен таанышып алыңыздар. Бишкек шаары, обменка жана банктарды көргөзүп беребиз. Саат 9 болоюн деп калды. Биз менен болуп туруңуздар. Каналга катталып, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Кеттик. Ушул жерде ата акча алмаштыруу жайы бар, ушуну көргөзүп берели, достор. Доллар бул жерде 87 сом 35 тыйын, евро 100.3, рубль 1,085, 1,08,5 тыйын, казак теңгеси 0,16 тыйын, фунт 114 сом 50 тыйын, юань 11 сом 50 тыйын, туугандар. Туугандар, Айыл банк. Айыл банкта бир АКШ доллар 87 сом 10 тыйын, 1 евро 100.6, 1 рубль 1,08,5 тыйын, достор. Айыл банкта мына ушундай, казак теңгеси 0,15 тыйын. Банктардан негизи рубль өйдөрөөк болуп турат, достор. Обменка менен бирдей болуп. Обменкалар эми көтөрөт деген ойдобуз. 10 боло элек, 9 болуп калды, жабык анча мынчасы. Эко Исламик банк, бул жерде доллар 87 сом 10 тыйын, евро 100.1, рубль 1,08 тыйын. Бул жерде рубль бир аз ылдыйраак экен. Казак теңгеси 0,15. МКС акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 35 тыйын, евро 100.3, рубль 1,083, тенге 0,16 тыйын, юань 11 сом 70 тыйын, дирхам 22 сом 70 тыйын, фунт 115 сом 50 тыйын. Фунт жогорулап калган. Лира 1,90 лира түшүптүр, достор. Бакай банк. Бакай банкта бир АКШ доллар 87 сом 30 тыйын, 1 евро 100.6, 1 рубль 1,08,5 тыйын, туугандар. Казак теңгеси 0,15 тыйын, юань 11 сом 60 тыйын, дирхам бул жерде 22 сом 80 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз, достор. Сак саламатта туруңуздар. Иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Эң башкысы, тапканыңыздарга береке берсин. Бишкек шаарынан көрдүңүздөр, ар дайым көргөзүп бергенге аракет кылабыз. Видеого лайк басканды унутпаңыздар. Ар дайым колдоп турган бир туугандарга ыраазычылыктарды билдиребиз.